Bir aydan beri подготовка болду, химиотерапия өттү. Бүгүн сбор костного мозга кетет. То есть пересадка костного мозга башталды. Мынакей бул жерде көрүп атасыздар, аппаратураны жаңы аппаратура алып келгенбиз. Бул жерде азыр сбор костного мозга Турциядан онлайн консультация кылып атат. Биздин бул жердеги окуучулардын баардыгы окуп келишти. Достук, Кыргыз Достук клиникасынан дагы биздин специалисттер келишти. Аутогема ар кандай да баягы эмесичи оорулар башка. Бул жерде болсо лимфома Ходжкина деп коет. Андан кийин баягыныкы болсо осы лейкоз болчу. А бул жерде болсо биринчилерден башталып атабыз. Бул кылынгандан кийин 100% пересек алгандан айырып кетет.